Эмне үчүн саатты оң колго тагынат? Өзүм оң колго тагынам. Атам айткан, мусулмандар оң колго тагынат деп. Анан сиздин саатыңыз дагы оң колдо экенин байкагам. Досторума айтсам, такыр болбой атышат. Болбой эле койсун алар эми. Баардык нерсени, ааламды болтуруу сиздин мойнуңузда милдет эмес. Эчтеке эмес. Бирок эми оң жакты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жакшы көргөн да. Ар бир нерседен оң жакты. Сакал тарагандан, чач алгандан, кийгенден, макулбу? Бут кийим кийгенден, даарат алгандан оң жакты. Басканда дагы, туугандар, оң жак менен. Биздин устазыбыз айтат эле, тепкичтен түшүп чыгып атканыбызда оң жак менен баскыла, оң жак менен чыккыла. Эч кандай кагышуу болбойт экен да. Биз окуп жүргөнүбүздө Мина өрөөнүндө, ажылыкта өтө чоң давка болгон. Дагы.